Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Назар салып туруңуздар, сиздерге самосвал портерди обзор кылабыз. Портер бирди жасалган экен самосвал кылып. Кыртастары, жакшылап көрүп туруңуздар, видеонун аягына чейин баарын көрсөтөбүз. 2000 жылы чыгарылган экен, 2.6 механика дейт. Баасы 500 000 сом дейт. 556 менен 51 41 51 телефон номерге чала бересиздер. Портерди самосвал кылып жасаса болобу? Ооба, болот. Мына дал ушундай кылып жасасаңыздар болот. Ар кимдин идеясы ар кандай болот, ар ким ар кандай форматта жасайт. Мен азыр ушул турган портерди сиздерге көрсөтөйүн. Эки туру кеткен стойкасына алтылык угольниктен койдуруптур. Өтө калын, жакшы угольниктен койдуруптур. Анча мынчага кышайбай турган, ийилбей турган угольниктен койдуруптур. Бул цилиндрди айта кетсек, бул цилиндр ЗИЛдики же дагы бир самосвал автоунааныкы, грузовой автоунааныкы, ошондогунан койгон экен. Баардык капталга ушундай угольниктен коюп, ийилбей турган кылып, чыкыйтып жасаптыр. Бул самосвалдыкын коюптур. Андан тышкары айта кетсек, ушул жерине өтө калын, көрүп атасыздарбы, өтө калын эки узун темирди коюптур, ийилбей турган кылып. Цилиндрдин улана турган жерине да угольникти коюптур, алтылыктан коюптур, өтө калын алтылык или жетиликтен коюптур. Бул цилиндр 4-5 тоннага чейин көтөрө берет, бийиктиги бийиктикке көтөрө берет. Өтө жакшы цилиндрден коюлуптур. Портер өзү канча тонна көтөрө алса, бул цилиндр андан да көп көтөрө берет. Бул айта кетсек, 5 сантиметр, бул жерден 5 сантиметрди кескен экен, көтөрүлүп келип туруп ушул жерге кирет экен. Ылайык болуп жасалыптыр, ушул жерге барып такалат экен, ушул жерге. Жакшы кандай десек дагы, көрүп. Бул жерде ушундай иштете турган бар экен. Азыр сиздерге айлантырып көрсөтөбүз. Кай жерден май куюлат? Самосвал кылып жасасаңыздар болот, ыңгайлуу, салып туруп эле алып барып ишти кыла бересиздер. Бул жак тарабынан да бир карап койсоңуздар, бул гидравлический цилиндр, ушул иштетип берет. Азыр главный моторуну, мотор ичинде болот. Так, май куюла турган жери ушул жерде окшойт, көрүп тургандай эле. Ич жагын өтө турган болсок болду, ушул жерден иштейт окшойт, көрүп тургандай эле, ушул жерден иштейт окшойт, көрүп атасыздарбы. Аккумуляторду бул жерге которуп коюптур. Портер бир иштетип көрсөтөбүз. Иштетпедик эле да. Блогер, блядь, кандай блогер, бир машинаны үч марта тартат экен. Көрүп атасызбы? Дагы көтөрөйүнбү? Ооба, көтөрөйүн, дальше көтөрөйүн. Канча тонна көтөрөт экен? 3 тонна. 3 тоннаны алат экен, көрүп атасыздарбы? Кайра түшүрөйүнбү? Ооба, түшүрүң. Канча көтөрөт дейсиз? Көрүп атасыздарбы, бийиктигине өтө сонун экен. Канча койдурган? 55. Лобо койсо ала болбойбу? Арзаныраак алат, э? Өтө сонун болот экен. 55. Каерде коет? Өтө жакшы көтөрөт экен.